Salam dostlar, biz bugünkü sabahımızda Notepad++ programmasının yardımında sayt tüzüğünün 6. kadamını karamakçıyız. Bu kadamda sayt parakçasında tablitsalardan da cihazlaştırağız. Noş olacağını söz kılağız. Onun için Notepad programmasını açabız. Bu yerde canı parakça özü dayar eken. Adattağı da ile kodirovkası UTF-8'de turat. Sintaksizin koyuğuz. Bunlar üzerinde biz jakşı bileyiz. Ondan keyin dokumentin tipin körsetip alabız. Hilep belgesin koyup doctype deyip yazıp alabız degen biz HTML. Tak. Ondan keyin HTML tilin tagini açıp alabız. Bunu jabılışın tömenge düşürüp text kursorunu bir kod buljağa jıldırabız dağı. Fet açıp alabız, bunu bileyiz. Tak, ondan keyin meta tagni jaylaştırabız. Bara var, tırnakçanın içinde. Tak, UTF. 8. Ondan keyin bunu jababız degen biz. Bileme tüvestek. Qatar qabıl alınadı. Ondan keyin title. Title'a bu yerde biz tablitsa tüzür deyip yazıp koyuyoruz dostlar. Yazıp koydum dostlar. Şunu menen men head'i jaylaştırıp aldım. Emi bu yerde body'ni açabız. Na dostlar, body'ni açıp aldım. Emi body'nin içine biz tablitsa tüzüş üçün bizde table degen tag bar. Table da çalabız. Tablitsa tüzüde koldanılat bul. Table degen tablitsa degen. Buna dostlar table da açtım. Emi table'ın içine bizde en negizgisi bizde mındaydı. Mınal yerde mınanday olgan tablitsalar var. Gördün mü? Bizde mınavıl tablitsanı açıp durup sizlere düşündüreyim. Misalı mınavıl tablitsa bolsun deyli. Şu tablitsanı mına tömen qarap ketkeni bol mamıças. Stalbets de aytılat. Bul jağı straka, jolchos de aytılat da. Emi uşul jolchosu mınal jaqqa qarap ketken jolchosun sızış üçün biz tr degen tekti qoldanabız. Al emi ıldıy qarap ketkenin sızış üçün td degen tekti qoldanabız da. Yemi minavul tablitsağa mani verip qarağla dostlar. Mina birinci tablitsanı qaraysizlar, mina eng jönököyünden başlap mina. Mina munal jaqqa qarap ketkeni bul strakası, al emi mina ıldıy qarap ketkeni bul mamıçası minadan ıldıy qarap ketkeni. Yemi biz minavul birinci jolchonu sızış üçün bir tier, minavul menin eki tier, mina ortonqusu, mina üçüncüsü üçüncü tier de. Biz kut dışında yapıp tablitsa tızış için emi tablitsa programağa barağızdağı biz oşol tablitsalarda sızuğunu baştayız. Yani üçün jana joğurda söz kılığında ile tr tagin koldan oğuz tr mına tr bul birinci jolchonu sızdık. Emi birinci jolchonun içini mamıçasını sızağız. Misalı mına anı td dedim. Td. Td dostlar. Misalı emi uşul td'dan ile mınal jaqta tablitsağa barıp mına td'da mına birinci yacheykanı sızıp aldım. Birinci jolchonu sızıp aldım. Mına bul jaqqa ketkeni tr. Al emi mına bul ıldıy qarap ketkeni td1, td2, td3 bolat da. Emi oşonu bul jaqqa jaylaştırabız. Emin ergen ben buna bir tıdı jaylaştırdım. Emi uşulde tıdını qayra qayra jaza berbe, şunu kopirovat etip durup, mal jerge 2 tıdı, 3 tıdı. Gördüñer mi? Mamıçası de bular. Al emi mına uşuldan uşuğa çeyin karalıkta kopirovat etip durup, biz 3 yolu taştap koysok, bir 2 jol, 2-nji jolcho. Tıdısı menen mamıçası menen sızıldı, 3-nji jolcho dağı mamıçası menen sızıldı. Emi bular silerge neme boluş üçün, belgili boluş üçün işlerini de yazıp koyuyoruz. Misalı birinci straka, straka 1,
Yakika 1 deyip yazıp koyayım buna cirge. Orsca ile yazıp koyar eli. Buna. Straka 1. Yakika. Yakika 1. Yakika 1 deyip yazıp koydum. Yemek şu ile cirge. Buna şunun ile kopyasını alayım dağı. Buna ol her bir tıdının ortasına taştap çıkayım mı? 1. 2. Buna birinci straka. Buna ol. İkinci yakika olad. Buna ol. Üçüncü yakika olad. Gördün mü? Yemi sakrantı basavız. Bayağı özüzdün papkavızga saxtayırız dostlar. Bu yerde biz benim birinci saytım degen yerge saxtavatkanız. Buna beşinci kadam dedi sağan ekenlik. Hazır altıncı kadam dedi sayız. Altıncı kadam bu yerge toçka. Точка HTML деп тұрып сақрантты басып қоямыз. Емі жинтығын көрелі. Міне. Көрді бар міне. Строка 1, ячейка 1. Строка 1, ячейка 1 деп мұнда ілі шығып қалды. Мұнда ілі текстер шығып қалды да, таблица көрінбей қалды да. Ал емі не үшін көрінбейді? Қазір программаның жүрісінде көрсетіп берем. Так, емі мына үш үлде сөздерді, мына үш үлде сөздерді. Екінші қатарға дағы жағаштырып шығайын мен мынандай қылыпшы. Бұлардың әр біріне таштап тұрған сөздерін оңдап қоямыз. Міне ал мынау строка бір болып отыр, мынерің строка екі болады. Строка строка екі, ячейка бір. Строка екі, ячейка екі. Строка 2, ячейка 3. Мына шундай болады. Строка 3, ячейка 1. Строка 3, ячейка 2. Строка 3, ячейкадағы 3. Болды. Сақрайды түп басып, бияқты көреміз, достар. Жиынтықты. Міне, көрдіңдер, 3 жолы түшті. Емі бұлардың арап шекесінде сызылған рамкалар көрінбей жатады. Аны көрсөтүш үчүн бул жерде мына table'га барабыз дагы, мына table'га border деген атрибут бар. Мына ошону колдонобуз. Мына достор, азыр border деп туруп эле жерге барабарды коюп, тырнакчасын ачып туруп, ичине эмне деп коебуз? 1 деп коебуз. 1 деп койгонубуздун себеби ошол рамканын сызылышынын көрүнүшү да. Эми бияка барабыз дагы, мына үйдү басабыз. Кандай көрдүңөр, мына рамкасы чыгып калды ар бир. Мынау ушинтип таблицаны сыздык достор. Башкача айтканда, силерге мен мынал таблицаны сызган үйрөттүм да, бунун жыйынтыгын биз мына жерге кайра кайталап чыгарып койдум мен. Эми мына таблица 2ге маани берип карагыла достор. Эми ошол эле таблицаны, мына эле таблицада мына строка 1 ячейка 1 менен строка 2 ячейка 2нин ортосунда мынау жерде. Мына ушул жерди мен басып мына көрсөтүп атам. Мына ушул жерди алып салыш керек. Деп атат да, мына жерди карасыңар, мына бул жер, мына жакта мындай келе жатты, мына өкөнүн ортосундагы мындай болгон сызык жоголуп кеткен. Ал эми мына ылдый жагын карагыла. Ылдый жагында мына үчөө жоголуп кеткен. Көрүп атасыңарбы? Так, эми мына ушул операцияны аткарыш үчүн төмөндөгүдөй программаны жасайбыз. Эми буну кылыш үчүн достор, бизде төмөн карап эмне кылсаң мына мына бул мамыча түрүндө төмөн карап кошуш үчүн бизде rowSpan деген атайы атрибут бар. Ошол rowSpan атрибутун td теги менен биргеликте колдонобуз азыр. Аны кайерге колдонобуз? Мисалы, мына бул биринчи мына таблицаны карагыла, мына биринчи ячейка менен экинчи ячейканы кошуп жаткандыгы үчүн мен ошол биринчи ячейкага мына бул жерге, мына бул тд гач, мына ушул жерге rowSpan деген атрибутту кошо жандатам. Мынаны карап тургула. rowSpan мына жерге сразу чыкты. rowSpan деп туруп, мен азыр бул жерге барабар деп туруп тырнакча белгисинин ичине коюп туруп, мына жерден 2 деп коем. Бул деген сөз 2 дегеним 2 ячейканы кошуп кой деген сөз да. Бизге мына бул жер керек эле, мына ушул таблицаны иштеп жатканбыз. Биз азыр мына экөөнү кошуп салышыбыз керек. Мына ушуну абонентти басканда мына ушул жерге мына экөөнүн кошулгандыгын көрдүңөр.
Ошол эле учурда бул жака сүрүп салды. Мына ортоңку бул жака сүрүп салды. Анын дагы проблемасын азыр чечебиз достор. Бунун мына ортоңку экинчи ячейкадан бирөө мына жака мына ашыкча алып чыгып калбадыбы? Мына экинчиден. Бул деген сөз экинчи тиердин бир тытысы ашыкча болуп калды деген сөз да. Ал деген сөз мына бул. Мына бул биз азыр мына жерге мына экөөнү кошуп салгандыгыбыз үчүн экинчи тиерде мына бул 3 т эмес 1 т ашыкча болуп калды да. Ушу жерден мына бирөөсүн өчүрүп салдык атат. Ушу бирөөсүн өчүрүп салсак, ошондо экөө калат дагы, экөө калат. Мына өдөрөк жылат. Өдөрөк жылат мындай болуп. Ошондо жана бирөө ашыкча болуп бияка кетип калбады беле. Мына бирөө ашыкча болуп бияка кетип калбады. Ал равновидди басканда мына кайра ордуна келип калды. Көрдүңөр достор? Көбүнчө ал ашыкчасын бул жака сүрүп чыгарып койду да. Биз азыр мына бул жерди кошуш үчүн мына эки мына ушул жерден эки үстүңкү жана астыңкы ячейканы кошуш үчүн row span деген атрибутту тд теги менен биргеликте мына программада колдондук. Мына бул жерге мен row span'ды колдондум. Экинчи ячейкадан бир тдны өчүрүп таштадым. Эми достор, мына үчүнчү тиер менен иштейбиз. Үчүнчү тиер. Эми бул жерде мына жерди карагыла. Мына жерде мына 1 2 3 үчөөнүн ортосунда мына бул жердегини дагы, мына жердегини дагы экөөнү тең алып таштаган да. Биз аны ушул үчөөнү кошуш үчүн кандай кылабыз? Аны үчүн так, бул жака барабыз. Мына мен азыр мына жерден мынаны жана мына экөөнү кошуп салышым керек экен да. Кошуп салыш керек. Аны кошуш үчүн мына 3-чү тиерге келебиз дагы. 3-чү тиерден достор, бул жерден мен бир гана тдны алып калам. Мына экөө эмне ашыкча болот. Мына экөө ашыкча болот. Мына бир гана тдны алып каламын дагы. Алып калып туруп достор, мына ушул тдын ичине мен эмне кылам? Гол span деген атрибутту жандатышым керек болот. Мына гол span. Calls. Мына жерге чыкты. Бул гол span деген. Мына row span деген мамыча түрүндө кошот. А бул гол span деген жолчо түрүндө кошот да. Гол span деп туруп экөөнү кош десем, азыр мен жана үчөөнү кош деп айтышым керек. Бирок деп туруп мындай тырнакчаны алып туруп бул жерге 3 деп коем да. Бул деген сөз 3 ячейканы туурасынан жолчо тарапты көздөп үчөөнү кош деген сөз. Бул row span 2 деген мамыча тарапты көздөп экөөнү кош деген сөз. Азыр мен үчөөнү кош дедим. Сохранитти бастым. Обновлениди көрөбүз эми. Азыр мен мындайдан обновленияны басканда, мына достор, көрдүңөр мына? Мына жерден мына экөө кетти. Мына шундай. Эми достор, эми биз азыр мына биринчи таблицаны түзгөндү үйрөндүк. Экинчи таблицада мына ячейкаларды кошконду үйрөндүк. Эми үчүнчү таблицада мынандай болгон чоң таблицаны кантип даярдайбыз? Мына ушул жөнүндө үйрөнөбүз достор. Эми буну үйрөнүш үчүн программа төмөндөгүдөй аткарылат. Анда эмесе кеттик. Эми достор, ушул эле программага өзгөртүүлөрдү киргизебиз. Аны үчүн мына ушул боюнча кала берет. Мына border. Бул жерде кайрадан эле биз мына бул row span дегенди алып таштайбыз. Пока. Аны үчүн мынаны алып салабыз достор. Мына мындай болуп, мурункусундай болуп тура берсин. Так, мынадан дагы call span'ды да алып таштайын. Мурдагыдай болуп тура берсин достор булар. Так, мына ушул эле нерсени эмне кылабыз? Азыр жана экөөнү өчүрүп салганбыз да мына жерден. Турабы? Жана экөөнү өчүрүп салганбыз. Ушул жерди кайра толуктап коеюн мен. Толуктап коеюн достор. Толуктадым. Сохранитти бастым. Эми мына жерде дагы бир ячейкабыз кем болуп атат. Буну дагы ушул жерге толуктап коеюн достор. Бул дагы толук болду. Бул үчүнчү ячейка эле. 3 деп өзгөртүп коеюн. Мына бул экинчи ячейка эле. Мына үчүнчү ячейка эле. Турабы? Мына ушундай. Сохранитти бастым. Биз мурунку акыбалына алып кеттик. Эми ушул жерден өзгөртүүлөрдү киргизебиз. Мисалы достор, эми мына table border деген жерге мына жерге дагы кошумча достор атрибуттарды жандатабыз. Бул жерде width деген атрибут бар. Ал width деген бул ширина дегенди билдирет. Таблицанын ширинасын, размерин жайгаштырат. Ал эми heads деген бар. Ал высота, бийиктигин жайгаштырат. Эми аны кол менен жасап көрөлү. Ушул эле жерге width деген атрибутту жазам достор. Мына width деп мында турат. Width деп туруп мен барабар деп туруп мына жерге
Bağça bilgisini açıp içini misalı çıkanda hiç neresi cazbayıp türüp sakran teteyin dağı silerge alğa çıkı birinci cintiqli görsetip koyayım mı? Zapsk Chrome boltura da mı? Mamla şunday olgan tablet sale hazır men bul jerge özgörtüülördü kirgizip baştayım. Kirgizip baştayım dostlar. Mana jerge men hazır 1000 dep 1000 megapiksel dep görsetip koyayım. Dağı sakrantı basıp qayra görsetöyün. Эми абнайтты басабыз. Басканда мына көрдүңөрбү мына ширинасы кетип калды бул жака. Эми ушул эле жерден эми мына жерге дагы высотасын бийиктетиш үчүн heads деген атрибут бар. Hey heads деген бар. Бул высота дегенди билдирет. Бул барабар мисалы мына жерге 900 ana şirin aslında biraz kişinerek kılayın 963 de koyayın ana, tırnakçanın içine çağırtış gerek hani bilesinler tırnakçanın içine çağırtış gerek bunu da sakran tetevizde yiyin bu cakka barağız barkın adına gitti basan baskan da mına gördünler mi dostlar mına ıldıyı garap getip kaldı ıldıyı garap mına kaçın getip kaldı dostlar ben azı büyük digin cana şirin aslını verdim de birok tabletsem ne barakçavızdın sol cak tarafında durat bunu patientleri yaklaştırışımız gerek. Ortosuna. Ortosuna yaklaştırışımız gerek de. Mınağınday kılıp. Mınağı görünüş kalıp gelişimiz gerek de. Mani. A bizdeki hazır mınağınday olup duradı. Bunu mınday görünüş kalıp geliş üçün. Tak mınağınday görünüş kalıp geliş üçün. Hazır men programağa varamdağı. Programada mına table degendin üstünü. Table'de bir hotel deyip şüreğiz daha. Table'de üstünü. Ortağı center degen. Tek para kendigin. Daim ayıp biliyoruz. Bu cerge hazır. Center'da. Жайгаштырабыз достор. Центрдин жабылышын так 40 алып туруп, мына table'дин акырынан эмне кылабыз? Жооп коёбуз дагы, сохран кетип туруп көрөбүз. Бул ортого жылат азыр. Мына. Мына достор, ортого жылды. Эми мына таблицаны карагыла. Мына ортодогу, мына ортодогусу высотасы бийик болуп атат. Ал эми мына биринчи жолчобуз бир аз мына ортого салыштырмал кичинерээк жана эң акыркысы мына подвал деп коёбуз бул жагы мына подвал андан дагы кичинерээк болуп атат бул эми нары таблица нары сайт баракчасынын шаблондору даярдалып бара жатат да мааны эми биз азыр биринчи мына биринчи жолчонун размерин мына ушул жерден мынага чейинки размерди жайгаштырышыбыз керек аны жайгаштырыш үчүн кайра эле эмне таблицага барабыз биз азыр мынабул аралыкты жайгаштырышыбыз керек программага келдик. Программага келебиз дагы. Бул жерден мына tier деп турбай, мына ушул tier'дин размерин, высотасын коюшубуз керек болот да. Жолчонун высотасын коюшубуз керек болот. Анын үчүн ушул жерге мына мына жерде мына heads'ди колдонгон сыяктуу эле, мына ушул жерге өзүнчө heads'ди беребиз да. Мына heads. Heads деп туруп, биз жогору жакта мына жерде 960 деп мегапиксел менен берген болсок, бул жерге азыр мен процент менен көрсөтөм да. Процент менен көрсөтөм. Барабар тырнакча белгиси деп туруп бул жерге мен мисалы 18% деп коеюн. 18% дедим. Сохранитти бастым. Бул жакка барабыз көрөбүз. Обновитти бастым. Мына өдөрөк жылды көрдүңөр. Эми мына бул ортодогуну. Мына ортодогуну, ортодогуну. Мына ортодогунун жайгаштырышыбыз керек. Аны үчүн кандай болот? Аны үчүн кайра эле программага барабыз достор. Азыр биз мына жолчосу менен иштедик эле, эми мамычасы менен иштейбиз. Так, мамычасы. Ошондо биринчи жолчо, биринчи жолчо мына жерге ячейка деп бардыгын ячейка деп жазып алган экен, ушул жерге мамыча деп жазыш керек эле. Мынанын ар бирин ячейка деген сөздөрдү мамыча, мамыча, мамыча деп ар бирин бирден жазып отурбай мына ушунун эле бирөөсүн мындай белгилеп алып туруп достор мына ошондо ошо үйрөнүшкөн чекетиле мынаны копировать деп туруп эрден клавиатурадан control h клавишасын баскан болсоңор мына ушундай болгон чыгат эми мына ячейка деп мына биринчи жерине де өзү турат заменит мына жерге мынан мен өчүрөм дагы мына заменит мына деген жолчодогу маалыматты өчүрүп туруп ушул жерге мамыча деп жазып алам достор мына ма мамыча деп жазып туруп заменить все деген кнопканы баскан болсо мына мыналардын баардыгы мамыча болуп аткарылып калды көрдүңөрбү достор мына ушинтип да иштесеңер болот ар бирин бирден алмаштырып отурбай эми мына строка бир мамыча бир деген жерге
мына биринчи тыдыга мен шарт коюшум керек. А эмне деген шарт коем? Ал жерге мисалы мындай деп. Вец ширинасы вец вец баравар булдагы так 18 процент болсун дедим. Ал эми ортодогу экинчисине, экинчи тыдыга да шарт коелу. Бул жерге да вец вец ортодогусу бир аз чоң болуп атат, а? Барсакта. Ортодогусу чоң болгондугу үчүн бул жерге бир 68% деп коёт. Эң акыркы тыдыга да ошондой шарт коем. Эң акыркы да ошондой шарт коем. Вец. Так, вец. Вец. Баравар. Тырнакча бул жериң дагы так 18% болсун деп шартты койдум дагы сакрайтты басып туруп эми результатты көрөбүз. Эмнеге барып туруп результатты басканда мына көрдүңөрбү? Мына бул ортодогулар бияка жылды, бунусу бул жака жылды. Эми мына бул ортодогу мамыча калды да, мына ал жерчи. Мына бул жер калды. Мына ушунун бийиктигин, высотасын эмнеден баштап эмнеге чейин каралыкты коюш керек. Аны коюш үчүн эмне кылабыз? Экинчи тиер менен иштейбиз. Экинчи тиер, мына биринчи тиерге 18% десем, экинчи тиерге эмне? Экинчи тиерге дагы 68% деп кое берейин, а? Экинчи тиерге бул жерге эмне деп жазабыз? Heads деп жазабыз. Hey heads дедим дагы баравар тырнакча белгисин басып бул жерге 68% дедим достор, мына. Сохранит. Көрөбүз жыйынтыкты. Мына азыр мына ылдый жылат. Абнайтты бастык. Ылдый болчулуп мынака чейин кетти мынака чейин. Көрдүңөрбү? Эми мына эң акыркы мына бул жерди, мына бул жердин дагы сатасын анын үчүн үчүнчү тиерге кайрылабыз. Үчүнчү үчүнчү тиерге дагы ошондой шартты койсок болот. Же болбосо бул жерде мына бул бир аз карайтылган маселе бар. Мына жерде мына карасаңар мына үчүнчү тиер, мына биринчи тиерди полный жайгаштырдык, экинчи тиерди полный жайгаштырдык, бул жак мамычаларын да жайгаштырдык. Эми үчүнчү тиерде мына бул жерде мына бул бир, мына бул үч ячейка болуш керек эле, үчөөнү бириктирип мына бул жердеги анан мына бул жердеги сызыкты алып койгонда, таблицанын границасын алып туруп чоң узун эле бир мамыча сызып коюптур. Эми ушунду кылыш үчүн биз төмөндөгүдөй операцияны аткарабыз достор. Мына бул жерди алып салышыбыз керек да, мына бул жерди алып салышыбыз керек, мына жерди алып салышыбыз керек. Анан бул бир аз кичинериш керек. Ал үчүн программага барабыз дагы. Эми достор, маселе ушул жерде калды. Ал үчүн достор, бул жерге бир гана тыдын алып калабыз. Мына жерденчи мына эки тыдын өчүрүп салабыз. Мына бул жерден бир гана тыды менен иштейбиз. Бир гана тыды менен иштейбиз достор. Мына өтүрөк чыгарып коеюн. Мына ушул тыдынын ичине, мына ушул тыдынын ичине биринчи эмне жана туурасынан колуш үчүн call span деген атрибутту колдонобуз дегенбиз. Call span. Call span. Анда турат. Мына call span деп туруп, баравар деп туруп биз үчөөнү чейин кошушубуз керек экен да, э? 3 деп коебуз достор. Мына андан кийин мына ушул эле жерге дагы дагы койдурабыз. Мындай деп. Heads, heads. Азыр бийиктигин коебуз да. Heads heads баравар мындай болсун дагы бул жериң бир 5 эле процент болсун. Ошондо сохран деп турем, жыйынтыкты көрөбүз достор. Мындай кылып турабыз, абнайтты басып көрөбүз. Мына көрдүңөрбү? Мына мына ушундай да, мына ушундай, мына ушинтип мына баш жагында дагы мынаны бир аз кичинерээк, а ортодогусун чоңураак кылып анан буну эмне кылдык? Эч гана процент кабыл алдык дагы мына ушундай таблицаны биз сызып алдык достор. Негизинен мына ушундай түзүлөт достор. Ал эми мына бул ичиндеги мына бул результатка окшотуш үчүн мына ичиндеги мына подвал деген сөздү алмаштырыш үчүн аны эми билесиңер да, буга чейин эле мына строка 3 мамыча 1 деген сөз деле подвал деп жазып таштайсыңар дагы, анан ушул сөздүн
эмне ортого жайгашсың, кан сыгылып калсыңар. Ал центр менен ортого келет. Так, мына. Центр. Деп туруп эле. Буну жапканда буяга чыгат. Эми бунун жабылышын кыркып алып, подвалдын акырынан жаап койсуңар. Мына достор, мына ушуну менен биздин программабыз орнуна келет аз. Биздики биздин түзүп аткан программабыз мына эле да. Мына бул жерибиз алмашыш керек мына жерге. Мына келди. Мына ушундай негизинен таблица түзүштү, таблицадагы ячейкаларды кошушту, таблицанын узун туурасын жайгаштырышты. Биз ушул 6-чы кадамда карап түшүнүшкө аракет кылдык достор. Эгерде ушул видео сиздерге жаккан болсо, каналга жазылабыз. Ар дайым биз менен болуңуздар, маалыматка ээ болушуңуздарды мен суранып кетет элем.